Дегеним ошол. Ушуну уруксат сураса, сурап отурганым ушул. Макулсо болосузбу? Сиз макул болосузбу? Айыр. Тайеке, калыңын сурабайсызбы? Эми экөөбүздүн таанышканыбызга 65 жыл болду эле, сырдаштык, муңдаштык дегендей. Мага турмушка чыгасызбы? Жок деп коесузбу? Ойлонойун. Макул болдуңузбу? Ойлоноюн, ойлоноюн. Ай, мама тизелеп турсун. Ой, силер көп дебесеңер, ол макул болбой турган болду. Ана тизелеп турду, макул болдуму? Макул болосузбу? Макулмун да. Бисмилла. Мына 65 жылдан кийин шакек салып. Жанагы Стулду коюп кой, самай. Болду эми. Айтылбай калган сыр калды эле. Айтылбай калган ыр калды дебедимби? Ошол сактап жүргөн ырымды да айтып коеюн.